Жердин ээси айтат да: «Мен сенин баардыгың эмес, могу денеңдин кириңди албайм», — деген. Мисалы үчүн деген, мына мен канча жылдан бери прокурорлор каза болду, аларды сотту каза болду, аларды коюп атам. Мен деген чириген байларды коюп атам. А бирок бирөө байлыгын алып кетти беле? Мына баары калчу нерсе, баары нерсе калат. Даже 5 киши каза болгондо майрамсыз калып атат. Эмне үчүн? Алла таалам айтат, жердин ээси айтат да: «Мен сенин баардыгың эмес, могу денеңдин кириңди албайм», — деген. Денеңдин кириңди албайм деген. Ошон үчүн деген мен айтам да, кичине көбүрөөк боорукерлик кылып, тиги бир кошунан кичине начарыраак болуп жашап атса, ага жардам берип, ошону бир жакшылык кылса, баары бир кайтат ошол. Бул мындай да, сен банкка акча салып койгондой болот да. Бул сиз кандай жакшылык кылса, сиз банкка салып койдуңуз мына жакшылыкты, а ушул жака келгенде ошол сизге жардам болот.